Достор, кандайсыздар? Жаңы сайтка кирип жатам. Бул сайтта эч кандай бонус бербейт, биз өзүбүз 8 доллар салып алдык. Акча салыш үчүн мына бул жерди басып кирип, бул жерден адрес алып, ушул адреске акчаны которуп алабыз. Акча бир 3 мүнөттүн ичинде түшөт. Анан биз үчүн мындай VIP ачылат. 8 доллар салсак, күнүнө 2,5 доллар иштесек болот экен. Азыр мына тапшырманы аткарабыз. Эми Withdraw'ду басып чыгарып көрөлү. Адрести Bybit биржасынан алып жатам. Бул жерге 2,5 доллар деп жазып алдык. Бул жерге Bybitтен алып келген адрести койдук, бул жерге пароль жаздык. Эми Confirm ду басабыз. Успешно кетти акча. Акча менин Bybitке түшкөнчө мен сиздерге VIP тарифтер боюнча маалымат берип турайын. Биз сатып алган тариф 8 доллар салып, күнүнө 2 доллар 55 цент иштеген тарифти сатып алдык. Андан кийинки тариф 55 доллар экен. Мынакей, күнүнө 55 доллар салып, күнүнө 18,33 доллар иштейт экенбиз. Ал эми VIP 3 тарифинде 176 доллар салып, күнүнө 58 доллар 66 цент иштейт экенбиз. Андан кийинки тариф 482 доллар экен, күнүнө 160 доллар 22 цент иштейт экенбиз. Андан кийинки тариф 780 экен, күнүнө 2 доллар 260 доллар иштейт экенбиз. Калган тарифтер менен дагы карап чыксаңыздар болот. VIP 10го чейин бар экен. Биз ушунун ичинен эң кичинекей гана 8 долларлык тарифти сатып алып, 2 доллар 55 цент иштеп чыгарууга койгонбуз. Азыр көрсөк болот, мынакей, 13төн 27 мүнөт өткөндө 2 доллар 55 цент чыгарууга койгонбуз. Биздин балансыбызга келип түштү 2024, 05-ай, 05и, 13төн 27 мүнөт өткөндө. Ошондо автоматически акча келип түштү ушул сайттан. Достор, сайт төлөдү. Анан дагы кошумча иштейм десеңиздер, бул жерди басып, бул жерден адрес алып, ушул адрес аркылуу, ушул адреске, ушул ссылка аркылуу адам чакырсаңыздар, сиздерге үч линиядан акча түшүп турат. Биринчи линиядан 10, экинчи линиядан 3, үчүнчү линиядан 2% түшүп турат. Анан дагы кошумча суроолоруңуздар болсо, админ менен байланышсаңыздар болот. Мынакей, группасы да бар экен. Бул жерде админ менен байланыша аласыздар. Бул жерден өзүңүздөргө ыңгайлуу тил тандап алсаңыздар болот. Достор, биз бул сайтка 8 доллар салып, 2 доллар 55 цент күндө иштей турган тарифти сатып алдык. Сайт азыр төлөп жатат, качанга чейин төлөйт, билбейм. Риск бар, риск кылам дегендер иштесеңиздер болот. Эч кандай карыз алып же болбосо кредит алып акча салбаңыздар, риск бар экенин унутпаңыздар. Баарыңыздарга ийгилик, тынч болуңуздар.